Саламатсыздар, урматтуу телегөрүүчүлөр, 7-каналдын түз эфиринде актуалдуу көрсөтүүсү студияда мен Мээрим Ташыбекова. Карантин мезгилинде көптөгөн мекемелер, жарандар коменданттык саатта үйлөрүндө болушту. Ал эми ошол эле учурда элдин тартибин, коопсуздугун камсыз кылган милиция кызматкерлери болду. Азыр бүгүнкү күндө айтылып атат, ошол милиция кызматкерлери өздөрү кошумча акысын алуудан баш тартты деп. Бирок ошол эле мезгилде андай болгон эмес, биз ошол акчаны алышыбыз керек, ошол каражатка биз муктажбыз деген милиция кызматкерлери да чыгып атат. Бүгүнкү көрсөтүүбүздө биз ошол маселенин айланасында сөз кылабыз. Бул үчүн студиябызга мейманга Кыргызстан Коммунисттер партиясынын жетекчиси, Жогорку Кеңештин мурдагы депутаты Искак Масалиев мырзаны, ошондой эле Ички иштер министрлигинин коомдук кеңешинин төрагасы Ялкын Даутов мырзаны чакырганбыз. Саламатсыздарбы, студиябызга куш келипсиздер. Мен алгачкы эле суроом ошо премьер-министр парламенттин жыйынында айтып чыкканда тартип сакчылары өздөрү ошо кошумча акысын алуудан баш тартты деп. Ошол маалыматка Искак мырза, сиз ишенбейм деп айткансыз парламентте. Кийинчерээк айрым милиция кызматкерлери атын жашырып болсо дагы айтып чыгышты, биз ошол акчаны алганга өзүбүз деле муктажбыз, бизге керек деп. Сиздин оюңузча премьер-министр калп айттыбы? Премьер-министр колунан келбеген ишти аткарам деген сөз берди да. Демек бул жалган сөз болду да. Байыркы сөз бар. Эгерде өзүңдүн куралдуу күчтөрдү камсыз кыла албасаң, сен душмандын куралдуу күчүн күчөткөндүгүн деген маани бар. Бул өтө чоң кылмышка барабар кадам деп эсептеш керек. Эгерде ошол Жогорку Кеңештин жыйынында премьер-министр жок, биз төлөбөйбүз деп турса, да бир жөн болот эле да. Бирок биз мыйзамга такталган нормативдик акттар менен такталган нерсени милдеттүүбүздү аткарабыз деген сөз болчу да. Тилекке каршы ал ишке ашкан эмес, тескерисинче бурмалап өзгөртүп, шартка жараша жана төлөмдөрдүн көлөмүн азайтып, аны да төлөй албай жүрөт да. Бул жалган десек болот, жалган сүйлөгөн. Сиз кандай ойлойсуз? Ошол премьер министр ошо айлыгын албайм деп өздөрү баш тартты деген сөздү айтты го, ошого ишенсек болобу? Биз ошол өзгөчө кырдаал, өзгөчө абал киргизгенден баштап, биринчи күндөн баштап мониторинг жүргүздүк, посттордо кыдырдык, элдер менен жолуктук, ошол жерде турган милиция кызматкерлери болуп, аскет кызматкерлер менен ар бири менен сүйлөшүп чыкканбыз да. Чүй облусунда, Бишкек шаарынын ичинде аларга жардам да көрсөттүк да. Ошолор менен сүйлөшкөндө алар айтты, биз баш тарткан жокпуз, бизге акча каражаттар керек, акча жетиштүү эмес. Анткени ошо мисалы бир мисал келтирсек, бир күндө бир жолу обед алып келет экен, ошол обедди жеди. Бирок ошол жерде турган кызматкерлер алар деген 14-16 саатта иштеди да, күнү түнү суукка карабай, ысыкка карабай ошол жерде иштеди да. Анан мен моюн боюнча бул жерде башчылар эле баш тартты деп ойлойм. Анткени эми алар түшүнүктүү. Бирок мындай постто турган, фильтрационный постто турган, жөө посттордо жумуш аткарган кызматкерлер алар баш тарткан эмес. Аларга акча керек. Аябай эң негизги маселе ошол да. Премьер-министр мисалы ошентип баш тартты деп айтып аткан учурда эле Кашкар Жунушалиев өзү биз ошолордун акысын 3 эсе төлөп беребиз деп айтты да. Ошондо кимисине ишенсек болот? Кашкар Жунушалиев туура сүйлөдүбү же премьер-министрби? Кашкар Жунушалиев нормативдик актка таянып туруп, өкмөт кабыл алган токтомдун негизинде айтты. Ошол жерде мындай жазылганда 3 айлыкты жана наамды кезексиз бергенге мүмкүнчүлүк деген 2 талап бар да. Ошого таянып министр, ички иштер министри ушинтип айткан. Ал эми премьер министр компанияны карап туруп, акчабыз жетишпейт деп туруп кыркып таштаган да. Айырмасы ушул эле. Сиз да ушундай эле көз караштасыз э? Ооба. Мына финансы министрлигинен биздин кабарчыларыбыз жакында эле интервью алганга аракет кылды телефон аркылуу. Алар болсо айтып атат, бизге азырынча каражат бөлүнө элек деп. Биздин кабарчыбыз ушул маселе боюнча материал даярдады эле, азыр ошону көрүп алып, андан соң талкуубузду улантсак. Өзгөчө абал учурунда эмгектенген милиция кызматкерлери менен аскер кызматкерлери өкмөт убадалаган кошумча маянасын ала албай келишет. Өкмөт оор кырдаалда укук коргоо кызматкерлерин тикеси менен тик тургузуп иштетип, кошумча акысын бербей койгонуна көпчүлүк кызматкерлер нааразычылыгын билдиришүүдө. Кошумча акы боюнча төлөнүш керек. Биз башты үйдү көргөн жокпуз да. Үйдү көргөн жокпуз. Мына 2.5 ай болду ушу коронавирус башталганда. Ошо башталгандан бери ушу биздин аскер бөлүктүн машина бөлүп берип
Başında 7 kişi batışkanda. Başında 7 kişi batıştı. Böyle 10 çaktı gündüğü 7 kişi batıştı. Ondan giyin. Uca 10 çaktı gündüğün giyin. Özünür çeçi olula deyip. 7 kişi batıştı. Өкмөт башчы Мухаммед Калый Абылгазиев өз чөнтөгүнөн акча берип жаткансып, милиция кызматкерлери кошумча акчадан баш тартып жатат деп көпчүлүк кызматкерлердин шаабайын суутуп койгон жайы бар. Мына укук коргоо органдары азыркыдай учурда 3 эсе айлыгын көп алыш керек экен. Ошол айлыктан биз ушундай мамлекетке оорчулук болуп атса, бюджетибиз оорчулук болуп атса, ошону биз албай эле коёлу деген өзлөрүн демилгеси менен келип атышат. Бу да жакшы нерсе да. Машина составтын айлыгы 8000ден 12000ге чейин. Мына 8000 деп атасыз, алган акчасы жетиштүү болобу бир айга? Кандай болот? Жетеби ошол 8000 сом бир милициянын кызматкерине, үй бүлөсүнө? Жеткенден жашап атабыз. Жогорку кеңеште Исхак Масалиев милиция кызматкерлеринин акчасын бергиле деп өкмөт башчыны такалаган. Абылгазиев өзгөчө абалда кызмат кылгандарга кошумча акча төлөнөт деп убада берген болчу. Милиция тармактарга, көчөдө тургандарга бир тыйын төлөнө элек. Эмне деп атасыңар? Каякка иштетип атасыңар? Исхак Санатович, азыр жана айлык маяналарды төлөө боюнча акча бар, бардыгы бар. Счёттордо да бар. Уагы келгенде төлөп беребиз ал жерде. Жок, мага план кереги жок. Бир айдан ашык милициялар көчөдө күнү түнү турушат. Аскерлер көчөдө күнү түнү турушат. Алардын акчасын сиз бекер айттыңыз. Алар баш тартып атат. Баш тартпаш керек. Бала чакасы бар, багыш керек аларды. Бучу. Милиция кызматкерлерине жана аскер кызматкерлерине азырынча кошумча акы төлөнбөйт шекилдүү. Себеби кошумча акча төлөнсүн деген токтом чыга электейт тийиштүү тараптар. Милицияларга төлөнө элек. Милиция, ошо баягы Минздрав, саламаттык сактоо кызматы, милициялыгы, ошо өзүнүн кызматкерлерин, ошо ишке тартылган кызматкерлери боюнча далилдүү маалыматтарды берип, анан ошонун негизинде компенсация төлөнө элек да. А тигилерге боюнча маселе ошо өкмөттүн деңгээлине чечилиш керек экен. Чечим чыгып, анан төрөнүп баштайт экен да. Укук коргоо кызматкерлерин оор күндө иштетип туруп, өкмөттүн талаага тыштап койгон жоругу акылга сыйбайт. Мындай оор учурларда кайра эле ошол укук коргоо органдары ишке тартылат дейт серепчилер. Коопсуздук кеңешинде да, республикалык штабта да, өкмөттүн жетекчилери дагы дарыгерлерге дагы күч органдарынын кызматкерлерин баардыгына кошумча акы төлөнөт. Болгон жана керек болгон расходтордун баардыгы ордуна жабылат деп бир топ жолу айтылып тиешелүү чечимдер чыкпадыбы? Ошондуктан бүгүнкү күндө эгерде ошо айлык маяналарда кошумча төлөмдөр да төлөнбөй атса, бул албетте абдан чоң кемчилдик. İçki İşler Ministerliği, Başkı Ştab, Finansı Ministerliği azırkıga çeyin kızmatkerlerden koşumca akısının aylığı boyunca kam görelek öngdü. Bir dağı tiyeşeli organ tıngılıktuğu cevap ver algan jok. Sapar Akun Bekuf, Ulan Nurman Betov, 7. Kanal, Bişkek. Мына өзүңүздөр көрүп болгондой, финанс министрлиги дагы каражат азынча бөлүнө элек, карала элек деп айтты. Сиздер мисалы ички иштер министрлигинин коомдук кеңеши бул маселе боюнча кандайдыр бир аракеттерди көрүп, тиешелүү органдарга кайрылып жатасыздарбы? Ооба, биз ошол маалыматты уккандан кийин биринчиден мен Facebook баракчагында өзүмдүн постумду жаздым. Пост жазып эле бул мындай кайрылуу, өкмөт кайрылуу пост деп эсептесек болот. Анан кийин анан тышкары биз коомдук кеңештин онлайн режимде жыйын өткөрүп, өзүбүздүн сунуштарды министрдин атынан жазганбыз 6 майда. Анан 14 майда жоону алдык да, анткени министрдин ичинде, ички иштер министрлиги ичинде атайын комиссия түзүлүп, ошол акча каражаттарды эсептеп, кимдер көчөдө турду, кимдер посттордо турду, кимдер кабинеттерде иштеди, ошолорду бөлүп, мындай маалыматтарды кечээки маалымат боюнча финанс министрликке берилиптир. Берилип, эсептеп, бүт баарыны эсептеп чыгыптыр да, мыйзам чегинде берилиптир, бирок бүгүнкү күнгө мына жоону ал элек алар. Алар дагы ал элек да. Ошол үчүн мен ойлойм, бул биздин жалпы коомдук кеңештин бул позициясы ар бир кызматкерлерге постто турабы, жок постордо турабы, же ошол кабинеттерде иштеген болобу да, аларга төлөнүш керек. Төлөнүш керек, анткени 2000-чи жылы өкмөт токтому бекитилген. Бул алар туура эле айтып атат кызматкерлер. Алар деген күнү түнү иштеди, үйүнө барган жок. Мына статистикага таянсак, биринчи орунда ак халатчандар турат, коронавирус жуктурган. Экинчи орунда ошол ички иштер министрлигинин кызматкерлери турбайбы?
статистика боюнча абдан жаман көрүнүштө. Алар ошол жерде тосуп турду да, иштеди да, көп жумуштарды жасады да. Ошол үчүн мен ойлойм, мен азыр кайрадан ошол эфир менен колдонуп, пайдаланып мен кайрылат тилем. Өкмөткө, каржы министрлиге төлөп бериңиздер, суранам депчи. Негизи ошол маалда канча милиция кызматкери сыртта иштеди, канча иште иштеди, сизде барбы? Бизде мындай саналуу маалымат жок, бирок мен билем, мисалы биз коомдук кеңештин мүчөлөрү ошол кезде 400'den 500 kızmatkeri menen sülöşüp çıkkanbız. Ar biri menen sülöşüp çıkkanbız. Misalı, şaarın içinde jalan erkek baldar emes, ayaldar, ejeler de turgan. Akademi MVD'de iştegen, başkı ştapta iştegen, misalı oşol ile finans hazaysta управление iştegen kızmatkerler, borborduk aparatlı kızmatkerler arala, peşi posto çıkkan bit barı. Bu yerde jalan ile misalı patrulun surba milicia emes, büt milicialar, büt barı iştedi. Gever kızmatkerler peşi posto çıktı, gever filtrasyonlu postorda turdu, şarlardı kıdırdı, regiondordu da oşunday içi. Bu yerde büt içki isteyen ministerliği büt barı japatırmak bolup iştedi. Өзгөчө абал кырдалдачы. Ошол үчүн биз ойлойбуз, алар эсептеди, карады, берди уже тизмелердичи. Ошол тизмелерди төлөп берсе жакшы болмок да. Төлөп берсе жакшы болмок. Мына биз ошол ички иштер министрлиги менен байланыштык, ошол көрсөтүү даярдалып жаткан учурда, бирок алар албетте ошо айлык акыбызды төлөп бериш керек дейт, бирок биз бул жөнүндө ачык айта албайбыз. Эгерде биз бул жөнүндө ачык айтып чыксак, анда биз жек көрүнчү болуп калабыз. Ошол бизди абдан жаман көрүшөт деп айтты да. Демек ачык айта албай атыптыр. Урматтуу телекөрүүчүлөр, эгерде сиздердин араңыздарда милиция кызматкерлери бар болсо, ушул көрсөтүү боюнча сиздердин пикириңиздер бар болсо, 0312 59 25 04 номерине байланышып, өзүңүздөрдүн пикириңиздерди билдирсеңиздер болот. Ошондой эле бизде WhatsApp номерибиз иштеп жатат. 0706 49 18 98. Ушуга дагы өзүңүздөрдүн билдирүүңүздөрдү жөнөтсөңүздөр болот. Биз болсо сиздердин билдирүүңүздөрдү ошол түз эфирден окуп беребиз, ошондой эле тиешелүү тармактарга жеткирүүгө аракет кылабыз, бирок жашыруун купуялык сакталат. Ошо мисалы Исхак мырза, сиз дагы айтып кетсеңиз, ошо миңдеген кызматкерлер иштеди, айрымдары сыртта, айрымдары офисте, кеңседе иштеди деп атышат да. Ошондо мындай акысы айырма болуш керекпи? Сыртта иштеген менен иште иштеген же баарына бирдей акы төлөнүш керекпи? Жок, эч качан эмгек акысы баары бирдей болбойт. Бизде коомдо милиция кызматкерлерге айрыкча анча мынча сын пикирлер бар. Бирок ачык айтыш керек да, ал жерде бирөөнүн канын ичкен адамдар деле бар. Бирок көчөлөрдү тартип сактаган, постторду күнү түнү тургандар булар таптакыр башка да. Анан мына министр айтып берген 8000 баштап айлык башталат. Эми ойлоп көрсөңөрдөр, үй бүлөлүү кишиге 8000 эмнеге жетет? Анан тышкары күнү түнү иштегенде жок дегенде эмгек кодекстин негизинде айлык көбөйтүш керек да. 24 саат иштесе, 12 саат иштесе сөзсүз төлөш керек. Ошондуктан биз ал жерде сөзсүз бөлүш керек. Менин кабарым боюнча милиция жетекчилери ар бир офицер болобу, кызматкер болобу, алардын кайсы тармакта иштеген, кандай эмгекти аткарган деп баалап туруп, расчетторуна эч ага эле берген болчу. Ошондой эле аскер кызматтарга тийиштүү. Анан эмнегедир өкмөт шылтоолоп туруп мен төлөбөйм деген, бул ачык айтканда башкы прокурор кылмыш ишти козгош керек азыр. Милдетин аткарбаган үчүн, мыйзамда такталып жазылган нерсени аткарбаган үчүн кылмыш иш козгоп туруп жоопкерчиликке каржы министрди, өкмөт башчысын тартыш керек. Башка жол жок. Бул мындай сөз бар да, канчалык мыйзам оор болсо деле аны аткарыш керек. Жок дегенде жөнөкөй жол бар. Мен ойлоп атам, эгерде бизде бүгүн акчабыз жок болсо түшүнсө болот. Бирок ошол кызматкерлерге, аскер кызматкерлерге, милиция кызматкерлерге, врачтарга тийиштүү акчаларды эсептеп туруп, өкмөт алардын алдына карыз болуп калса, кийин ай сайын азаздан кошуп берсе, ал деле бир жол бар да агачы. Бирок бүгүн ошо өзгөчө акыбалда болгон төлөмдөрдү тактап ар бирөөнү коюп бериш керек. Мына биз сага 100 000 сом карызыбыз бар. Биз сага ай сайын 10 000 сомдон 7 000 сомдон кошобуз дегенде, анда бир аз бюджетке жеңилирээк болмок деп, жок дегенде ушул багытта иштеп көрсө болот эле да. Ал болбойт атат андай. Калп эле сүйлөп атат, төлөп беребиз деп анан өзгөртүп коет. Эми каржы министрлик милдетин аткарганын ордуна токтомду өзгөртөбүз деп сунуштап, бир айдын ичинде өзгөчө кырдаал акыбалында 3 айлык эмес 2 айлыкка түшүрүп алыптыр. Анын баары макулдукту берди, ал туура эмес. Биз бир жагынан айтып атабыз, биздин резервибиз бар 2 миллиард доллардан ашык деп. Эми азыр иштетпесе кайсы мезгилде иштетебиз аны?
Же башка себеп бар. Же бул катты болушу мүмкүн да, ал акча жок болушу мүмкүн. Эгер да болсо 2 миллиард доллар деген бул 140 миллиард сом. Көп акча эмес. Бирок кайсы бир курч оор маселени чечкенге мүмкүнчүлүк бар да. Мына азыркы ситуация көргөзүп атат. Укук коргоо органдарынын кызматкерлери өзлөрү ошо укугун коргоого муктаж, өзлөрүнүн укугун өздөрү коргой албай атканы. Демек, андай учурда алардын укугун ким коргош керек? Анан премьер-министрдин ишин жана финансы министринин ишин прокуратурага бериш керек деп отпайсызбы? Ушул сөзгө кошуласызбы? Менин оюм боюнча ошол жерде мына Искак Абсамович айткандай, биздин урматтуу депутат, депутаттар абдан Наталья Владимировна көп депутаттар ошол маселени көтөргөн. Көтөргөн комитеттен караган, анан сессиядан караганда бул биринчиден мына биз көрүп атабыз, депутаттардын арасынан да колдоо болуп атат да. Биз да коомдук кеңештин тарабынан өзүбүздүн колдоону көрсөтүп эле келе атабыз бүгүнкү күнгө чейин. Мына каттар жазып, интернет баракчаларда өзүбүздүн ой пикирибизди жазып чыгып атабыз да. Кашкар Астыканович сүйлөгөндө ал күзүндө болчу, күзүндө ошол 8 000 сом айлык акылар бар болчу чынын айткандачы. Бирок 3 февралдан баштап 2020 жылдан баштап жаңы мыйзам кабыл алынды. Закон прохождения службы правоохранительных органов ошол жумуш топтун мүчөсү катары мен билем 40% айлык акылар көтөрүлгөн. Бүгүнкү күнгө эң аз бул 14-16 миң сом да. 2 ай көтөрүлдү да. Мисалы Бишкек шаарында жаңы патрульдук кызмат ачылган, өзүңөр белгилүү болгондой, ал жерде эң аз айлык акы 22 000 сом болот да, 28 000 сомго чейин алып атат. А начальничный состав, офицерский состав андан да көп алат да. Борбордук аппараттан биз изилдөө жүргүздүк да, 40-50 000 сомго чейин бар экен айлык акыларычы, ошол жаңы мыйзам күчкө киргенден кийин. Бул эмнени көрсөтөт да, азыркы күндө акырын жылыштар бар. Ошондой эле, бирок мына төлөмдөр төлөнүш керек. Дагы бир жолу айтып коюшубуз керек. Анткени бир ай Искак Асамович айткандай, бир ай булар турду да күнү түнү. Үй бүлөлөрү менен жолуккан жок да. Бир эле мисал айтайын, ошол Бишкек шаарында күнүгө биз тамак аштарды ташып, сууларды берип, волонтерский жумуш жасадык да коомдук кеңеш. Көп жардам бердик ачык эле айткандачы. Ар бир кызматкер менен сүйлөшкөндө ошолор айтты, биз бир жумалап болду, үйгө барбай жатабыз, коркуп атабыз. Жукпасын депчи. Балдарына жукпасын, туугандарына жукпасын деп биз коркуп атабыз, биз барган жокпуз деп айтып атпайбы. Анан бирок туруп берди, иштеди, так иштеди, коомчулук арасынан, элдин арасынан ошол именно ошол бир айдын ичинде абдан жакшы мындай ой пикирлер болду. Чындыкты айтышыбыз керек, ал факт. Бирок азыр баягы манипуляционный оюндар болуп атат, аларды токтотуп жапатырмак ошол өкмөт жогорку кеңеш болуп колдоо көрсөтүп төлөп берсек абдан жакшы болмок да. Алардын укугун ким коргош керек мисалы? Ал өзлөрү болсо айтып чыккандан да коркушат экен. Биз коомдук кеңеш коргогон даярбыз. Биз күнүгө ошол бизге кайрылат бүт региондордон. Бирок бул мындай айткандай жетиштүү эмес да. Мисалы депутаттар жакшы колдоо көрсөтсө, жакшы мындай туура мыйзамдарды чыгарып, анан ошол трибунадан айтып чыкса жакшы болмок да. Ошондой чыгып атат, мына Искак Абсамович айтып чыкпадыбы? Ошол үчүн бул жерде жалпы коомчулуктун колдоосу болуш керек да, менин оюм боюнча. Ошо мына баш тартты деген сөз айтылды. Демек, менимче премьер министр деле бир нерсеге таянып айтылыш керек да. Демек, алардын мисалы жөнөкөй катардагы кызматкерлер баш тартпаса да, балким жетекчилик баш тарткандыр, кандай дейсиз? Мен аны айтканмын. Мүмкүн ошол башчылары, мүмкүн Искак Абсанович айткандай кээ бир генералдар да бизде бар дайым. Алар мүмкүн баш тартты, бирок көчөтө тургандар, посттордо тургандар, коопсуздукту сактагандарга төлөп бериш керек. Баш тарткандарга төлөп эле койсун, башчыларгачы, калгандар төлөп бериш керек да. Мына ошол милиция кызматкерлери оорунун очогунда жүрүштү, бирок ошол эле учурда коргонуучу каражаттар дагы толук камсыздалган жок экенин биз көрүп аттык. Ошондо мына көп эле айрымдары жада калса ооруну жугузуп алган учурлар да болду да. Сизде ушундай маалымат барбы? Канча адам оору жугузган, канчасы камсыз болгон эмес дегендей? Тилек каршы андай маалымат жок, бирок ошол республиканын штатынын маалыматына таянсак, ички иштер органдарында иштеген кызматкерлер экинчи орунда турат. Биринчи ак калатчандар, андан кийин ошол органда иштеген кызматкерлер да. Мындай цифрларда маалымат жок. Ошол милиция кызматкерлери ушундай коргонуу каражаттары менен камсыздалбаганы мына сиз кандай комментарий бересиз? Бул эгерде өкмөт, бийлик өзүнүн милдетине жарандын алдында аткарбаса, бул бийлик керекпи, керек эмеспи деген суроо болот да.
Эгер да жарандарыбыз светке вагында төлөбөсө светти өчүрүп таштайт. Эгер да биз безопасный город деп туруп машина менен жанагы сплошной полосанын өтүп алсак, бизге эртеси күнү баягы бактылуу катып келет. Штраф төлөйбүз. Аны эч ким соттошпойт, бакырбай үнчүкпөй төлөп беребиз. Демек ар бир жаран өз милдетин өкмөттүн алдында аткарганга милдеттүү болуп атат. Аткарбаса жоопко тартылат. Ал эми өкмөт жарандардын алдында милдетин аткарбаса анда жоопкерчилик жок болуп атат. Мына сиз айтып атасыз да, туура мен жогорку кеңеш жыйынында айтканмын. Бирок тоготуп да койгон жок да. Калп деле ышкыртып атпайбы? Баары төлөнөт, баары чечилет. Баш тартышты дейт мына. Бирок ага себеп бар да, мына сиз интервью көрсөттүңөр. Милиция кызматкери тескери бурулуп туруп сүйлөп атат, себеби коркот. Мен бирөөдөн сурадым, ал мага кайрылып атпайбы WhatsApp'тан. Сиз дагы көтөрүп коюңуз маселени. Мен эми депутат эмесмин дедим. Сен эмне коркосуң десем ачык айтты, корком дейт да. Себеби мына бизде Ленин район Бишкек шаарындагы начальник бир эки талап койду эле, масканы алып келгиле, тигини алып келгиле десе, бир кыска мөөнөттө кызматсыз калды да. Ал эми начальникти кызматтан айдагандан кийин жөнөкөй катардагы кызматкерди айдаш оңой да. Ошондуктан эң өкүнө турган ушу биздин мени менен чогуу, мен деле милиция кызматта иштегем да. Ошондуктан корккон деген чатак болуп атат да, бул жакшы эмес, жакшынын белгиси эмес. Эгерде милиция кызматкери коркуп атса, бул өтө чоң жоготуу деп эсептейсиз. Менин эсимде бар, Израиль мамлекетте бир жылы полициялар баары митингге чыккан. Алар эмне талап кылган? Биздин айлыгыбызды инфляцияга байланыштыргыла дейт. Демек инфляция 3% болсо, 3% жыл сайын көбөйтөсүңөр деп. Ойлосоңор, инфляцияга биз аны айтпай атабыз. Биз мыйзамда жазылган нерсени төлөп берчү эле анан деп сурап атабыз. Болгон ошол эле. Аны да төлөй албайт. Демек бул өкмөт, бийлик өкмөттүн түрүндө өзүнүн милдетин аткарбагандыктын ачык билинип турат да. Мына ошол карантин маалында милиция кызматкерлеринин орду дагы билинди, баркы дагы билинди да, тартипти камсыз кылуу деген чындыгында эле оңой эмес да аларсыз. Бирок ошол эле учурда айрымдар айтып атты, кандайдыр бир сын пикирлердичи, бизди ушундай туура эмес мамиле кылды, мындай кылды, тигиндей кылды деп. Эми алардын сапатын жогорулатуу талабы азыр курч турат экен да. Ошондо эмне жетишпей атат алардын оңолуусуна? Биз дайыма айтып атабыз да, ошол мындай айткандай вежливое общение да, сулуу мамиле. Анан бул жерде мен ойлойм, бул эң негизги бул философия менен психология өзгөрүш керек да. Сөзсүз биз мына өзүңөр белгилүү болгондой социальный сервисный служба деп патрульный милицияны шаардын ичине киргиздик. Эң негизги талап, президент талабыбыз бул ошол сулуу мамиле, жакшы мындай мамиле да, элге жардам берүү максатында түзүлгөн да. Ошону бүт кызматтарга тараш керек да. Бүт кызматтар ошону кабыл алып, туура кабыл алып, эл менен мындай элге жардам берүү максатында иштеш керек да. Бизде телефон чалып аткан, угуп койбосок мобилдик телефондон чалып бирдеги түгөнүп калышы. Урматтуу телекөрүүчү, угуп жатабыз сизди. Алло. Саламатсызбы? Саламатсызбы. Мен үчүн Максадиевка айтасыңар сөздөрүм бар, эле бир суроом бар. Айтыңыз. Алло. Уга атабыз, айта бериңиз, сиз түз эфирдесиз. Бу Масалиевде иштеген жигит жок эле, эмнегедир ар өзүн сары жазып кеткен, мен түшүнбөйм. Ошон жигит бар депутаттын бир 20 адамдын ордуна татыкты жигиттер да, бул кишичи эмнеге айда берди бул кишини мен билбейм. Масалиевде эмнеге бул өзү кетем деди? Ошол кишилер алып барат Кыргызстандын жашы жакка. Рахмат агай, сизде милиция кызматкерлеринин кошумча акысы тууралуу маалыматыңыз, сурооңуз барбы? Милиция бар, эми милициядан десе аларга болорго сөздөр, алардын бир эмесин деме тирек кылып койбосуңар, ушу бийкалымды укугун бийигирээк кылып, эл өз билген десе кармап барады, эртең сегизге кое берип алат десе, милициялардын да укугун сал көтөрүп койгон бияк болот да. Көчөдө каякта бир катындар чыгып ойнонан башым ооруйт, көчөдө тийиштен чыгып. Рахмат, рахмат, сиздин пикириңиз түшүнүктүү болду. Жана эмнеге кеттиң, сени кетирип салыштыбы деп сурап атышпайбы? Бизден тема эмес, бирок жооп берип коюңуз. Суроо деле эмес, тилегин айтты, каалоосун айтты. Мен эми кеткенимди себептерин толук айтып бердим. Мына бүгүн талкуулап аткан маселе боюнча эгерде өкмөт депутаттын сунушун тоготпой койсо, карабай койсо, калп сүйлөсө, эгерде төрагабыз ага кошоматчы болуп туруп алса,
Анда ал жерде отурган кажети жок деген маанинде айттым да. Чын айтканда ичимде бир ой пикир болгон. Балким мени туруп өкмөттүн да айрым жетекчилери бизде кызмат тапшырабыз деп койсо жаңылык болушу мүмкүн деп. Бирок ал андай болбойт. Ал алдан баш керек. Мен өзүм жеке чечим кабыл алдым. 6 ай калганда мандатты тапшырып, кандай болсо деле ой пикиримди баары бир партиянын жетекчиси болгондуктан мен айта берем да. Ал эми парламенттик парламентке мүчө болуп, мамлекеттен айлык алганын ушул оор акыбалда мен бир аз жакшы эмес деп таап атам да. Ошондуктан бул жеке менин өзүм чечимим, бул эч кандай саясат бул жерде жок, эч кимдин чакырыктары жок. Ал эми сын пикирлеримди мен өзгөрткөн жокмун, ошондой эле сын пикирди. Азыркы өкмөт өзүнүн милдетин аткара албайт, азыркы парламенттин жетекчилик өзүнүн милдетин аткара албайт. Ошол себептен коомчулукта кыжыр кайнап элде нааразычылык күчөп баратат да. Күздө эмнеге жаралып кетет, мен аны айта албайм. Рахмат. Эми жана ошол эле телефон чалган мырза айтып кетти го, укугун жогорулатыш керек, милиция кызматкерлерден дагы күчтүүрөөк полномочия бериш керек деп. Ушуга сиздин пикириңиз кандай? Мен толуккандуу колдойм да. Кандай укуктарды бериш керек? Мисалы, биз көрүп атпайбызбы? Любой бир кандай бир чатак болуп кетет, же түшүнүксүз болуп кетет, сөгө берет да. Кол көтөргөнгө чейин барбай, барып атпайбы? Анан кийин бул да эметелесе мындай мыйзам чегинде чара көрөйүн десе алар прокуратура жазып атып анан прокуратура ошол байкуш кызматкерлери текшерип атат да. Мындай айткандай бул жерде аябай көп мындай нюанстар бар да. Бирок аша чапкандык да болбойт да. Эң негизги мен ойлойм, при исполнении болсо мисалы сөктү катуу мыйзамда жооп бериш керек да. Болбойт да эми, ал деген өзүнүн жумушту аткарып атат. Ошол үчүн мен толук колдойм. Биз да бул маселени көтөргөнбүз 3 жыл мурун. Ошол өзгөртүүлөрдү киргизип, закон мындай айткандай, закон об органах внутренних дел 94-жылдан баштап өзгөртө элек да. Канча жыл болду? Ошолорду жаңы мындай жаңы мыйзам чыгарыш керек да. Жаңы мыйзам бүт бара. Азыркы кырдаал башкача болуп атат. Азыркы элибиздин да ой пикири да башка да. Ошого тууралап жаңы мыйзам чыгыш керек да менин оюм боюнча. Азыр бизде дагы телефон чалып бар экен. Урмат Төлөгөрчү, сиз түз эфирдесиз, угуп жатабыз. Алло, саламатсыздарбы? Саламатчылык. Мен бул жолдошум милиция кызматкеринде иштейм. Айтайын дегеним бул эмнеде карантин убагында өзгөчө кырдаал убагында иштешпедиби? Иштегенде деген булардын биринчиден биринчи эң башында антисептик маска эмелерин да беришкен жок. Не то что акчасы эмес башындачы, андан кийин аэропортко да тосуп алганы барып атышты. Москвадан Турциядан келатканда аларга дагы защитный форманы өздөрү сатып алып атышты башында. Андан кийинкисинде анан берип башташты окшойт. А бирок башында ошондой болуп атты. Берип аткан тамактарын мен как аял катары көрүп аттым сүрөттөрүнөн. Такыр мындай иттен эле көрүнүп турат, даамы жок, эси деле аз, короче мындай даамы жок берилип атты да тамак ашы дагычы. Анан эми азыр акча берилбейт, эки зарплата или как-то эки оклад берилбей жатат. Ошону берип эле коюшсомбу? Рахмат, рахмат. Мына өзүлөрү айтып атат да, ушу өзүлөрү сатып алууга мажбур болуп атты жана коргонуучу каражаттарды деп. Ушул туурабы жана бул боюнча чара көрүш керек деп ойлойсузбу? Биринчи экинчи күн ошол кыдырып чыктык да, маскаларды тараттык. Маска таратсак байкуштарда кээ бир кызматкерлерде маскалар жок, антисептиктер жок. Чын болгон биринчи жумадачы, анан биз дароо эле кат жаздык да, кат жазып кайрылдык. Кайрылгандан кийин бир жумадан кийин бул маселе чечиле баштады. Обеттерди уюштуруп, анан маскаларды берип, бир күндө мисалы постто 5 киши турса ар бирине 5 маска, 3 маска да бери баштады. Ал маселе чечилген. Биринчи жума ушундай бир кыйынчылыктар болду, чындыкты айтышыбыз керек да. Анан чечилип бүт баары берилди. Бирок бул жерде да айтып кетишибиз керек, өзүңөргө белгилүү болгон, Кыргызстан боюнча волонтерлор элибиз жардам берди да ошол жерде тургандаргачы. Ар бири кетип баратып эле токтоп, тамак аш болобу, суу болобу, маска болобу, бүт эл көтөрүп кетти да, эл абдан жакшы жардам берди. Бул мен ойлойм, бул жерде аябай биз бир ынтымакты көрсөттүк да. Анткени биз эметкен бөлгөн жокпуз да. Баарыбыз жапа тырмак болуп тамак аштарды канча постторго таратып жүрдү. Жөнөкөй волонтерлор таратып жүрдү да. Муну да белгилеп кетиш керек да, бул аябай чоң нерсе. Ошо өзүлөрү сатып алды деп атпайбы? Ошолорду мисалы билет да, ким канча сатып алганын, ошолорду калыбына келтирип бериш керекпи эми? Мисалы коргонуучу каражаттары. Бул
Akval bizde birinci yolu bulup atat. Dünyada birinci yolu atat şunday. Ошондон биринчи күндөрү башаламандыктан мындай туура кабылыш керек болгондо, чын эле өкмөт бизге бир маалымат берип, турмушта башкача болгон ал көрүнүп турганда, жана бет каптар жетпей, элементардуу бет каптар жеткен эмес, костюмду айтпай эле коелу. Биз кинодо гана көрдүк жана Америкада же Кытайда космонавтка окшоп кийингендерди ал биз кийинчерээк алганбыз анынча. Ошондон башында ушул жетишпестик деп айтсак болот да. Кийин бир аз ордуна келди. Бирок мына ялкын деле өтөт, биз мен байкадым, шаарда 100 жакын блокпосттор коюлганда, ушул блокпосттун жанындагы адамдар 5-6 күн баккан солдаттардан. Ну, 5-6 күндөн кийин токтойт экен да ал. Башында балдар, себеби ал өз үстүн балдарды карадык да. Анан өкмөт өзүнүн милдетин аткарбагандан кийин мен билбейм, бул өтө чоң коркунуч, мамлекет барбы жокпу? Өкмөт керек пе, керек эмес пе кайталап коеюн дагы. Анан мына бизде генералдардын клубу бар, бизге 20 ашык генералдарыбыз бар, милициянын генералдары, полковниктер бар, ветерандар бар. Алар деле бир аз үнүн чыгарып коюп, кичине бир мейли кызматта турган адам айта албаса, каршы аракеттер жасаса, кызматтан бошотуш мүмкүн. Ал эми пенсионерлерди чыгып туруп бир аз айтып койсо жакшы болмок эле да. Бизде телефон чалып бар экен, Урмат Түлөгөрүп чыгып жатабыз. Алло, саламатсызбы? Мен Чүй токмок шаарынан чалып атам, атым Наргиза. Суроо берет элем. Жолдошум өзү милиционер. Карантин убагында бир ай бою күнү түнү иштеп жүргөн. 3 оклад акча төлөнөт деген сөздөр телевизордон да укканбыз. Казыр отпускада 3 оклад төлөнөт деген жок. Казыр отпускага бир эле күн кошулат деген суроо менен ошол суроо бүттү да. Суроо берет элем. Ушу милицияларга жардам питаниясынан ушу акча жагынан эмелер жокпу депчи. Рахмат. Мына ушундай окуялар абдан көп болуш керек биздин Кыргызстанда тилекке каршы. Кандай жардам берсек болот мына ушундай учурда? Бул жерде сөзсүз ар бир ушундай өзгөчө кырдаал болгон, өзгөчө абал болгондо ар бир кызматкерлерге обед бериш керек. Анан бүт бек каттар болобу, антисептиктер менен бул толук кандуу обеспечение болуш керек да негизичи. 3 айдан бери айлык ала элекмин деп атпай, айлык ала элекмин, анан маселелерди бир тыйын жок чыгарып коюшту. Мына ушундай маселелер боюнча биз жазганбыз. Бул жазганбыз, анан кийин ошол финансы хозяйственное управление бар, МВДде бүт бар, ошолор эсептеп чыгарат да. Эми аларды мисалы бул ички иштер министрлигинен кеткен эмес, ачык эле айткандачы. Бул жерде алар бүт эсептеп баарын берди. Алар деген республиканский бюджеттен аларга которот. Анан кийин алар таратат да бүт региондоргочу. Бүгүнкү күнгө чейин бул маселе чечилет да. Эми алар да күтүп атат. Алар да сүйлөй албайт, айта албайт. Искак Карсанович туп-туура айтып атат. Жумуштан эми ар кандай кысымдар болушу мүмкүн да. Бирок алар мен билген маалыматты кечээ ошол так маалымат алынды. Бүт комиссия иштеп өзүнүн сунуштарды берди. Бир эле сөз бул каржы министрликтен финансирование ачылса эле бүттү да. Башка маселе жок. Биздин WhatsApp номерибизге дагы теле көрүүчүдөн суроо келиптир. Менин суроом Ялкун мырзага, бирок менин номеримдин акыркы бөлүктөрүн дагы айтпай эле койсоңуз сураныч дептир. Милициялар жана аскер кызматкерлери кошумча акча төлөп бергиле деп айтып чыкса эле, Ички иштер министрлигинин өздүк коопсуздук кызматы кызматкерлердин ачык айтып жаткан оюнча кызматтык иликтөө кылганы кандай, ушул туурабы дейт да? Туура эмес да. Кандайдыр бул туура эмес да. Ички иликтөө кызматы негизи ал кызматкерлерге жардам бериш керек максатында түзүлгөн да. Алар ошол туура жолго салып, ошол коррупция менен күрөшүш керек да. Мындай айткан сөздөр үчүн кысым көрсөтсө мен туура эмес. Биз ойлойбуз, бул маалыматтар боюнча биз сөзсүз министрди кайрылабыз. Ички иликтөө кызматы ушундай. Эми биз ал факторлор боюнча билесиңер, баягы Жалал Абадта болгон да, ал бирөө тартып алып, бир кызматкер эметип, ал биз боюнча кайрылганбыз, биз суранганбыз да, андай болбойт. Эми негизи бул жерде баарыбыз жапа тырмак, эми бул чындык да. Эми чындыктын качпашыбыз керек да. Төлөп бериш керек, төлөп бериш керек. Бул иштеди да. Ошол үчүн мен ойлойм, бул маселени биз көзөмөлгө алып, коомдук кеңештин өзүбүздүн сунуш пикирлери да айтабыз да. Мына биздин каналдын кабарчылары дагы ошентип бетин көргөзбөй туруп, үнүн өзгөртүп интервью алганбыз. Себеби алар өзү айтты да, биздин купуялыгыбызды сактап бергиле сураныч деп. Ошентип айтып аткандан кийин биз аларга убада берип туруп телевизорго чыгарсак, андан кийин дароо ошо органдардан бизге суроо келди да. Ал ким эле? Бизге дарегин бергиле, телефон номерин бергиле, кайсы кызматкерлерге ошондой сөздөрдү айтты депчи. Биз болсо айта албайбыз дедик. Негизи ушундай көрүнүштөр көп эле болот да.
туура ошол эле мисалы ачык айтып чыкпаш керек. Жок, ал туура эмес. Эми мурункудан баштап баягы иерархия деген сөз бар. Кызматкерлер эч ким ачык айта албайт да, баягы көнүп калганбыз да. Бирок эми биз демократик мамлекет жашагандан кийин биз сөзсүз өзүбүздү укугубузду коргошубуз керек да. Мен оюм боюнча. Азыр бизде телефон чалып аткан. Саламатсызбы, угуп жатабыз. Саламатсызбы. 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 Сиздерге мындай суроо да. Ушул азыр жана айлыкты милиция албай атат деген вопрос болуп атат да. Ушуну мен теле берүүчүгө анан кийин Исхак Исмаиловичке, пожалуйста, контролго алып койсоңор, ошол жазылган мыйзамды аткарбайм деп Минфин кичирейткиле сумманы деп берди айтып атасыңар. Ошонун мына Исхак Масалиевич мыйзамда сиз билесиз. Ушинтип айтууга акысы барбы? Ушул вопросту мага жооп берип, контролго алып, кийин айтып койсоңор, ушундай болуп аткан үчүн мыйзам иштебей, Кыргызстан кыйналып атат. Бүттүм, рахмат. Рахмат. Мына ушу айтып атпай, көзөмөлгө алып койсоңуздар деп, сиз ушу көзөмөлгө алып. Мен көзөмөлдө турат алам. Мен депутат болбосом деле, аны байкап турам, карап турам, мүмкүнчүлүк болгон жерде айтам. Ошол себептен мен өкмөт отчетун кабыл албайлы жалган сүйлөгөн үчүн жоопко тартылды деген сунушту бергем. Бирок ал сунуш ишке ашкан эмес. Бирок мен ишенем, убакыт келгенде ушул кызматкерлер, каржы министри, өкмөттүн башчысы убакыт келгенде жоопко тартылат албетте. Бул жерде чоң иштер бар берди. Себеби мен дагы кайталап коем, өз мезгилинде аскер кызматкерлерге мамлекет ушундай өкмөт алдап кеткен болчу. Жанагы байковой деп төлөйбүз деп мыйзамда жазылган нерсени төлөбөй коюп кутулган да. Ал мезгилден бери бир топ аскерлер дүйнөдөн кайтты, уже талаша турган эч ким калбады. Бирок ошондой бир тарыхыбызда бар. Кайталанып атат. Эгер ушул милиция кызматкерлери аскер кызматкерлерине тийиштүү төлөмдөрдү төлөбөй койсо, мен айтат элем, анда биз өзүбүздүн кызматтарыбызды жоготушубуз мүмкүн да. Анан мына сиз айтып атасыз, эмнеге коркот, коркот? Жок, андай болбош керек да. Бизде генералдар полковниктерди коркутуп алды, полковниктер майорлорду коркутуп алды, майорлор сержанттарды коркутту. Бирок бизде мисалы үчүн офицердик жыйын бар. Бизде ошол жамааттын ичинде, ишкананын ичинде сөздү көтөрсө болот. Сөзсүз эле көчөгө чыгып плакатты илип андай эмес. Алдын ала ошол жерде коллективте катуу сындап айтып, бизге керектүү тийиштүү төлөмдөрдү төлөп берилди талап кылса болот, анан коркпош керек да. Баарын айдай албайт. Ал жерде азыр ачык айтканда 15 000 сом айлык болсо деле май талкан кызмат эмес, баары бирдей эмес да. Мына бир аксакал айтты го, бирөө тергөө жүргүзөт, бир адамдын тагдырын чечет. Ал жерде бир аз башкачараак. Ал эми дорожно патрульный постовой служба бар, алар таптакыр башка. Күнүгө сөгүш угат, ар кандай оорукчандар менен кучакташат, мындай деп айтканда. Жана кечинде анча мынча бомждорду жыйнап жүргөндө кандай гана оору бар? Алардыкы башкача. Алар кетип калса, анын ордуна талаша турган эч ким жок. Ошондуктан ошону эске алып туруп, менин кесиптештерим милиция кызматкерлерди бир аз анча мынча үнүн чыгарып койсо ашыктык болбойт да. Алар үчүн генералдар, министрлер тагдырын чечпеш керек да. Ар бирөөнүн аялы бар, ар биринин бала чакасы бар. Багыш керек аларды, курсагын тойгузуш керек да. Сиз дагы айтып кетсеңиз, ошо көзөмөлдөп турсаңар деп айтып атпайбы, өтүнүч келтирип теле көрүүчү? Сизде көзөмөлдөй аласызбы ошол? Ооба, сөзсүз. Биз эми мындай да, биздин эң негизги максатыбыз бул ошол коомдук кеңеш мониторинг жүргүзүп, көзөмөл жүргүзүп, жакшы жагынан айтып, жаман жагынан болсо ошол сунуштарды берип оңдогонгочу ошол максатына түзүлгөнбүз эң негизгичи. Ошол үчүн дагы бир жолу айтып кетишибиз керек, мен Исхак Абсаматовичти толук кандуу колдойм, анткени көчөдө иштегендер жумушу башкача. Тергөөнүн анан опер кызматкерлеринин жумушу айыбдан башка, ошол эле кадрда отургандардыкы аларкы башка да. Бул жерде бөлүш керек. Ар бир өзүнүн иштеген жумушу боюнча айлык акысы болобу, анан кошумча төлөмдөрдү алыш керек сөзсүз. Дагы бир жолу айткым келет, айлык акылары, кошумча төлөмдөр төлөнүш керек да. Кыска мөөнөттө төлөнүп берсе абдан жакшы болмок деп. Ушундай учурда ошо ички иштер министрлигинин, ички иштер министрлиги өзү аткарып жаткан иштер боюнча сиз кандай баа бересиз? Бул жагынан ички иштер министрлиги ошол өзүнүн бүт баарын эсептеп комиссия түзүлүп, мына жогуну айтканбыз, комиссия түзүлүп, комиссия болсо ишти жасап, анан кийин бүт расчетторду каржы министрлиги берилген,
Бул жерде мен ойлойм, аларда мындай айткандай заложниктер болот па эми? Общий республиканский бюджет каржы министрлиги чечет. Ички иштер министрлиги финансирование ачылганда казначейство уруксат бергенден кийин эле алар тарайт да. Ошол үчүн бул жерде алар өзүнүн жумушун аткарып берди төлөмдөр боюнча. Эми биз бүтөбүз. Бюджеттен бөлүнөбү, бөлүнбөйбү? Төлөмдөн башка деле да карантин маалында ошо министрликтин аткарган ишине кандай баа бересиз? Ички иштер министри аракет кылды, бүт кызматкерлер. Конечно, сын пикирлер болду, ар кандай бир мындай нюанстар болду, бирок ага карабастан мен ойлойм, абдан жакшы өзүнүн жумушун аткарды деп ойлойм. Сиз да кандай баа бересиз ички иштер министрлигинин аткарган ишине? Негизи мындай депутаттын сөзү менен айтканда канааттандыралат деп койсо болот. Жетишпестиктер көп болгон, бирок шартка жараша жаңылык болгон үчүн, жаңы шарт болгон үчүн көп нерсе түшүнбөстүк болгондуктан кемчиликтер да болгон. Азыр деле болуп атат. Бирок ушундай акыбалда мамлекет тайына турган күч органдар болот, күч аскер органдар болот. Анан ушундай учурда биз өзгөчө мыйзам менен токтом менен такталган талаптар ушун аткарыш керек да. Анан алданбаш керек. Мына үчөөбүз бул жерде талкуулаганда деле эртең Бактыгүл Жээнбаеваны чуркап барып счетту ачып берет деген алданбаш керек да, ал болбойт андай. Бирок мен айтат элем, ошондой болсо да жанагы эсептеп берген акчаны тийиштүү же которуп бериш керек, же өкмөт ушул кишилердин алдында карызыбыз бар деп мойнуна алыш керек да. Себеби эгер андай болбосо бир айдан кийин дагы өкмөт токтомду өзгөртө коет. А негизги принцип токтом акыбал киргенден баштап өзгөрүлүшү мүмкүн эмес. Бул 2010-2012 жылдын баштары ушундай кабыл алынган болчу, 3 оклад берилсин, анан наамды кезексиз берилсин деген талап болгон. Анда кабыл алган кишилер ойлогон да, эч качан мындай болбойт депчи. А турмуштар кандай болот экен да, ошондуктан биз негизи милиция кызматкерлери, аскер кызматкерлери ушул сырткы жанагы постторду тургандар, мен ойлотом, ишине керектүү деңгээлде эле аткарганда. Анан алтын медаль орден бергиле деп айткан жерим жок, бирок өзүнүн милдетин аткарганга аракети жакшы болду. Азыр учурда бизди ушу тапта Facebook баракчабызда да, YouTube каналыбызда дагы көрүп жатышат. Ал жакта да комментарийлер бар экен. Ошондон бир комментарий окуп берейин. Тайыр Ташматов аттуу интернет колдонуучу жазыптыр сизге экен. Ялкун Даутов сага конкреттүү суроо берди. А эмнеге жоопту айландырып жакындабай качып жатасың? Суроо премьер-министр менен Минфин жоопко тартылсын дегенге кошуласыңбы деген суроого тайсалдабай так жооп берсеңиз деп жазыпты да. Тайсалдаган жокмун. Мыйзам чегинде төлөмдөр төлөнүш керек. Акча мисалы бюджетте жок болсо, ошол акчаларды Искак Апсамович айткандай, бир эки айдын ичинде төлөп беребиз, же жыл бүткөндө төлөп беребиз деп убада берип, же болсо атайын бир токтом чыгарып койсо, сонун болмок да. Бул жерде мен ойлойм, кырдаалга байланыштуу, ошол үчүн булар эметип атат да, бирок сөзсүз төлөнүш керек. Мыйзам чегинде бүт баары жоопко тартылыш керек, бул менин оюм да. Рахмат. Ошол эле интернет тармактарында бир суроо келиптир. Айгүл Алымбекова аттуу айымдан: туура күнү түнү иштеген милиция менен врачтарга төлөнүш керек компенсация. Премьер министр уялбай калп айтты, отказ кылды деп. Бул информация Жунушалиевден чыкканы анык. Жунушалиев менен Абылгазиевдин капчыгына кирип кеттиби акчалар деген суроо экен да. Кандай жооп бересиздер? Эми жок акча кирбейт да эч кайка. Бюджетте каржы министр акчам жок деп ушуга токтомду өзгөртүп атпайбы? Бирок бизге отчет бергенде биз 2019 жылды мыкты бүттүк деп отчет берген. Биз жакшынакай бүттүк, бизде резервибиз бар, бизде 2 миллиард $300 миллион мамлекеттик резерв бар деп айтканда. Ал эми турмушта бир аз башкача болуп атат, эмнеге мен билбейм. Бул жерде айтып атам го, кайталап коеюн, башкы прокуратура изилдесе бюджет боюнча көптөгөн бир кыйшыктар чыга баштайт. Демек божомолдорду жазган, калптор жазган чыгат, сөзсүз чыгат. Ага баягы калыстык менен аудит кылса, мен ойлоп атам, каржы министрге көптөгөн суроолор пайда болот да. Бизде дагы телефон чалып бар экен, саламатсызбы, угуп жатабыз? Алло, саламатсыздар. Саламатсызбы? Саламатсыздар. Мен бул ички иштер өкүлүнө бергим келип атат да. Азыр фейсбуктан деле айтпады, эмне тайсалдап атасыз, мына четко точно жооп бербейсизби депчи. Анан чынында эле бул тайсалдап каякта болбогон нерселерди айтат да. Мына четко айтпайбы, действительно көчөдө калган Исак Масалиев айткандай көчөдө турган жана милиция кызматкерлерине эч нерсе баягы
байланыш үзүлүп калды окшойт. Кайсы маалде кайсыны тагайтпай койду деп. Мен иштеген министрдин өкүлү эмесмин. Ал жерде мен иштебейм. Биз коомдук кеңешпиз. Өз үстүн жумушубузду акысыз аткарабыз. Анан бул бир. Экинчиден мен так айттым өзүмдүн позициямды. Ошол жерде турган кызматкерлерге filtrasyonlu postor, geojürgün postordo, yana başka kızmatkerlerge sözsüz tölünüş kerek. Bir jol aytkanı jok, 2-3 jol aittim. Anan Facebook baratçılığında jazgan urmattuu koldonuuçularga da aytkım gelet. Mıyzam çeginde büyük barı jopko tartılış kerek. Bu menin pozisiyam. Rahmat. Ошол эле Facebook баракчабызда дагы Айгүл Алымбекова аттуу айым жазыптыр. Албетте эмгеге бааланбаган киши ачуусун башкадан чыгарат да, кошумча айлык төлөнүш керек милиция менен врачтарга деп. Ушундай суроолор абдан көп, ушундай пикирлер. Негизи эле ошол сиз эми азыр баарыбыз айтып атабыз, ушундай төлөнүш керек, төлөнүш керек деп. Бул боюнча ошондо кандай дагы аракеттер көрүлүш керек деп ойлойсуздар? Бул боюнча мен ойлойм, тиги бюджеттен акча бөлүнүп төлөнүп бериш керек, башка бул жол. Эми мисалы дагы бир жол айткыбыз, азыр бюджетте акча жок болсо, кепилдик бериш керек да өкмөт. Биз төлөп беребиз депчи. Бүттү, төлөп беребиз. Азыр эмес, 1-2 ай ичинде, бирок төлөп беребиз деген ушундай айтса эле жетмек да. Искак Абсамович толук канды мен колдойм бул жагынанчы. Балким бөлүп-бөлүп азыр мисалы учурда муктаж болуп атышат да алар. Азыркы учурда. Азыркы учурда жок дегенде айрым бир бөлүгүн төлөп берип койгонго эмне себептен болбой атат деген суроо болуп атат окшойт да. Жок, ага мен каржы министрин өкүлү эмесмин да, ага мен жооп бере албайм эмне себептен чын айтканда. Жошо, ошентип койгонго дагы мисалы сунуш берсеңиздер болобу силер аларга эмне тоскоол болуп жатыптыр? Биз сунуш бергенбиз, биз мына катты жаздык. Мына бул жерде 6 майда жазылып турат. Мы просим оплатить все необходимые платежи задействованных во время ЧП ЧС. Бүт барын жаздык да, в связи с этим просим принять определенные решения, дать ответ. Мына жооп келиптир. Бирок айтып атпайбы, кайрадан ошол каржы министрлиги бүт бара такап атпайбы. Каржы министрликке да. Ошол үчүн биз дагы бир жолу айткым келет. Төлөнүш керек, кызматкерлер кошумча төлөмдөр, айлык акыны алыш керек да. Бул биздин коомдук кеңештин позициясы. Сиз да айтып койсоңуз, ушул боюнча финансовый министрлигине эмне тоскоол болуп жатат жана милиция кызматкерлери эми айлыгын алыш үчүн кандай аракеттерди кылыш керек деп ойлойсуздар? Биринчиден каржы министрликтин ушул маселеден чечкенге аалы жетпей атат, көрүнүп турат да. Балким компанияда акчасы жоктур, балким резервде акча жоктур. Бирок аны чын айтыш керек, менде акча таба албадым. Мен кызматымды тапшырам. Башка бирөө келип, балким башка жол табат да. Себеби бүгүн өтө кыйын акыбал болуп атат да. Стандарттык эмес чечимдерге барышыбыз керек. Аны табыш кыйын өтө. Көнгөн адаттан чыгыш керек да. Анан туура салык кызматы, бажы кызматы ушу 4 айдан бери планды такыр аткарбайт. Коронавируска, пандемияга байланыштуу товар да келбейт, соода сактыкта болгон эмес. Бир жарым ай элибиз өз жанына мурунку эгерде запас болсо ошо менен жан багып аткан. Эми муну кантип алыш керек? Биринчиден баш тартпаш керек. 2 айлык болсо болуптур, 2 айлыкты эсептеп туруп ар бир кызматкер билиш керек канча мамлекет ага карыз болуп атат. Экинчиден милициянын жетекчилери талап кылыш керек. Өзүн үчүн эмес, өзүнүн кызматкерлери үчүн. Эгерде УВДнын райондук, областтык башкармалыгынын жетекчилери ички иштер министрлиги четке турса, анда аброю жерге түшүп кетет да. Биринчи кезекте генерал солдатты ойлош керек. Эгерде ошондой болсо анда биримдик болот да. Эгер андай болбосо эртең милиция кызматкер өзгөчө акыбалда бар кызмат кыл десе ойлонот да, кереги барбы жокпу. Мына байкадыңарбы, жалаң аялдарды чалып атат. Өздөрү чала албайт. Ошол эле аялдар айтат, бала күйөө барбай эле кой чайка, көчөдө каласың депчи. Ошого жеткирбеш керек. Анын үчүн өкмөттүн жол жобосун издеп чыгыш керек. Тасалдап бекинбей, балким бирөө бирөөнүн ипотекалык кредит бардыр, башка карызы бардыр, ошол жолдорду жапканга өкмөт бир аз аздан болсо да төлөп турса болот эле. Бирок өзгөчө акыбал токтой элек. Күздө кандай болот? Ошондо ойлошубуз керек да. Балким азыркы төлөмдөрдү төлөп туруп, бирок жамаат менен сүйлөштүрүп келгиле мамлекеттик бюджетине караганда бир аз оорчун болуп атат деп, жанагы төлөмдү бир аз азайтып коелу, каршы болбосоңор деп, ошондо туура болот да. Биринчи төлөп туруп, анан сөз кылыш керек да. Анан генералдар отуруп алып, премьер отуруп алып, мына жакшы баш тартып атат деп. Бул эми баш тартса, премьер министр өзү баш тарта берсин, айлыгын бере берсин. Министр өзү тапшырды, баш тарта берсин айлыгынан.
Жок эмне кедир мен аны байкаган жокмун, бирөө да баштаткан жок. Рахмат, урматтуу телегөрүүчүлөр. Сиздер актуалдуу көрсөтүүсүнө көп болдуңуздар. Анда биз эмгеги акталбай жаткан милиция кызматкерлеринин айланасындагы талкуу уюштурдук. Бул үчүн студиябызга мейманга Кыргызстан Коммунисттер партиясынын жетекчиси Исхак Масалиевди жана ошондой эле Ички иштер министрлигинин коомдук кеңешинин төрагасы Ялкун Даутов мырзаны чакырганбыз. Сиздерге абдан маанилүү жана кызыктуу маек куруп бергениңиздерге терең ыраазычылык билдиребиз. Ал эми мен сиздер менен коштошом. Урматтуу телегөрүүчүлөр, кайрадан эфир аркылуу жолугушканча саламатта калыңыздар.